Жумуш жүрүп жатат. Жүрбөй эле. Андан бир жума жашап алса, 3 жума, 1 жумада. Августта башталган да. Ооба. Жүргүзсө ушул болгон. ГКНБга арыз жазалы. Мен айттым десем, мен ошол жерден көзүмчө айтып ушинтти: сенде ГКНБда бир таанышың болсо, менде беш таанышым бар. Арыз жазабыз, киребиз чоңдорго чейин, Камчыбек Ташиевге чейин кирет. Силер билгениңерди кылгыла деди, силер колуңардан эчтеке келбейт, эмне кылсаңар, ошону кылгыла, силер баары ала албайсыңар. Элдер буларга келип дагы эле акчасын берип атат. 2020-жылы курулушу башталып, 2023-жылы аяктоо убадаланып, учурда жарым жартылай салынып турган «Бренд Хаус» деген курулуш компаниясына таандык бул имаратка 100дөн ашуун жаран бар тапканын төлөп келишкен. Алардын алды жашаган батирлерин өткөрүп берген болсо, айрымдары унааларын, калгандары миграциялап жүрүп, ушул жерден үй алуу үчүн келишим түзүшкөн. Бирок арадан 5 жыл өткөнүнө карабай, үйдөн жок же акчасы жоголуп турган бул үлүшчүлөр биздин каналга арыз менен кайрылышты. Мен бир комнат үйүмдү карматып бергем. Буга, получается, ошондо өздөрүнүн инилери экен, бир Искен деген бала иштечү. Ошол балага барып, ошо оформлять этип бергем үйүмдү. Бир комнат, кычыраган ремонту менен бир үйүмдү бергем, бир комнатаны. Эки комнат булар мага бүтүрүп беришмек 2023-жылы. Ошол боюнча булар мына азыркыга чейин эч кандай курулуш иштери жүрбөй келет. Бул жерде канча деген кишилердин эмгектери жатат, канча деген мекендештерибиз ушул үйдү алабыз деп, ушу Россияда, Кореяда иштегендер бар, ар кайсы өлкөлөрдө иштеп келип, ушу акчаларын салып, ушу үйдү ала албай келебиз. Ошондо биз бир Портер машинасын обмен кылып, бул жерге бергенбиз өзүбүзчү. Жаңы Портер машинасын Кореядан жаңы келген, ошондо бергенбиз. Анан 2023-жылы төртүнчү кварталда бүтүрүп, ключту колго бермек болгон. Бирок ошол бойдон эч кандай бул жүрүш болгон жок. Ооба, мына жерден ошодон бери бир эки этаж, үч этаж көтөрүлдү, ошол бойдон турат бул объектчи. Учурда ушул эч кандай иш аракеттери жүргөн жок. Ушул үйүбүз алтынчы кабатка жетип токтоп туруп турат. Кандай турду эле, ошол боюнча турат. Жолдошум 5 жылдан бери мигрант. Ушул үйдү бүтүрөм деп, ушул үч балам бар менин. Үч балама эч кандай ата мээримин көрбөй чоңоюп келатышат ушулар. Мага аябай кыйын жалгыз чынында. Ошо суранат элем, ошол бир кайдыгер карабай, ошо карап берип коюңуздар, чоң өтүнүчүбүз. Мындагы үлүшчүлөр үйдүн пайдубалы түптөлө баштаганда эле батир сатып алып, бирок үйүнүн курулушу аягына чыкпай токтоп калганын, көйгөй 5-6 жылга созулуп кеткенин айтышууда. Бишкектин Көк Жар конушунун Куйручук 197 дарегине үй куруп беребиз деп убадалаган «Бренд Хаус» курулуш компаниясына алданып калдык деп даттанууда. Чек ара аскер бөлүгүндө 17-18 жыл кызмат өтөдүм да. Тетиги Ак Сайда, алыскы Арпада, Ак Сай заставаларда 40-50 градус суукта кызмат өтөдүм. Азыр ден соолугум, азыр мен болгон биртке ошо 17 жыл, 18 жылдык эмгегим алып келип туруп, ушул жерде күйүп кетип атат да. Же үйдөн жок, эчтеке жок. Өзүм болсо тажик ооган согушунун ардагеримин. Ошо өзүм ветеранмын, азыр пенсиядамын, кудайга шүгүр. Бирок ошол ушундай болуп калды биздин акыбалыбыз. Анан ушу мүмкүнчүлүктөн пайдаланып, мен эң биринчи биздин урматтуу президентибизге Садыр Нуркожоевичке кайрылат элек жана ошондой эле УКМКнын төрагасы Камчыбек Кыдыршаевичке кайрылып кетет элек. Ушу сиздерден өтө көптөн көп сураныч, өзүңүздөр ушу көзөмөлүңүздөргө алып, тыкыр иликтеп, ушуну бир оң жагына чечип берсеңиздер, аябай жакшы болот эле. Себеби бул жерде жалгыз эле мен эмес, мындай бул жерде мага окшогон жок, ушул эле объектиде бери жагы эле 100дөн ашык киши бар. Ар бири ушу 70-80% акчаларын төгүп койгон. Ушул күнгө чейин үйү бүтпөй турган бул үлүшчүлөр учурда бийлик башчыларына кайрылып, жардам суроодо. Алардын айтымында, аталган курулуш компаниясына бир нече ирет кайрылышканы менен, жакшы жаман айтып, жолго салып жөнөтүшөт. Ал тургай алардын колунан эч нерсе келбестигин айтышып, силердин бийликте бир таанышыңар болсо, бизде беш тааныш бар деген коркутуулар болгонун билдиришет. ГКНБга арыз жазалы десек, бизди бир күнү чалып, именно ошо Нурлан өзү чалды магачы, келиңиз офиске деп. Анан мен могул жерде баягы Кеңешбек деген баланын дагы бир эжени жолдошум менен ээрчитип алып бардым офисинечи. Немеде, Осмонкула деген офисине барсам, чакырды. Ким ушинтип айтты? Мен айттым дедим. ГКНБга арыз жазалы, мен айттым десем, мен ошол жерден көзүмчө айтып ушинтти: сенде ГКНБда бир таанышың болсо, менде беш таанышым бар. Барып 2-3 ай отуруп коюш оңой эле, канча адамдар отуруп, китеп окуп чыгып атат. Мына бала деле бар, ошентип айткан бизге, ушинтип коркуткан ошол жердечи. Бул жерде билбегендер толтура экен, дагы деле сатып алып аткандар бар экен да. Биз ушу элдерге алдын алып, алдын ала айтып коелу дедик эле да, ушул компаниядан үй албаңыздар, потому что деген азыркыга чейин үйлөрүн алып, 4 миллионго чейин, 5 миллионго чейин ушу эмелерин бартер кылып, алмашып алып алгандар бар экен да. Вот недавно эле бир бала 4,5 миллионго алып алыптыр машиналарды берипчи. Анан мына могу жерде список түзүп чыкканбыз бүт баардыгынчы, дольщиктердикинчи, ким канча миллион берген. «Бренд Хаус» деген ат менен белгилүү бул компания. Компанияны Нурлан Эшбаев деген ишкер жетектейт. Бул турак үйү бүтпөй жатканына бир нече жүйөлөрдү келтирген директор бул жолу үлүшчүлөрүнө батирлерин дагы 2 жыл ичинде куруу иштерин аяктоону убадалайт. Биздин экспертизабыз өзү быйыл январда чыкты. Ага да себептер бар. Бир канча жолу прокуратура тарабынан, гос архитектура тарабынан токтотулган, штрафтар салынган. Эми ар кандай причиналар бар ага. Биз өзүбүзгө А блокту өзүбүздүн күчүбүз жетет курганга, Б блокко күчүбүз жетпейт деп, компаниянын состояниясын эсепке алып, биз өзүбүзгө партнер издей баштадык. Бир канча партнерлор менен переговор болгон. Бир канча партнерлор мына, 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 эртең бүрсүгүнү, азыр мына деп атып, убактыбызды канча алды. Ал эми аталган компания менен өнөктөш болуп, ушул даректеги имаратты куруп баштайбыз деген бул жаран болсо май айынан тартып курулуш иштери жанданаарын билдирип, 2027-жылы турак жайды тапшырабыз деп ишендирүүдө. Баардык убыткаларын өзүнө ала турган болду фирмасы. Биз курулушту бүтүрүшкө аракет кылып, азыр арматура заказ кылып койдук. Майдын биринчи декадасында келет. Ага чейин Нурлан Мураталиевич эл менен, ким менен договор жасаган болсо, ошону акырына жеткирип, бизге так данныйды бериш керек. 2 жылда под ПСО беребиз, 2,5 жылда Б корпусу тапшырабыз. Акчасын алып, үйүн бүтөрбөгөн Бренд Хаус курулуш компаниясынан нааразы болгон тургундардын талабын аталган компания убадалагандай мындан ары аткарабы же ушул кезге чейинкидей курулбай, убада боюнча калабы, алдыңкы күндөрү да кайрылып көрөбүз. Ал эми алданып калган бул үлүшчүлөрдүн үнү бийлик өкүлдөрүнө жетери азырынча ачык суроо бойдон калууда. Нурзат Көчүмкулова, Майрамбек Абдибилал уулу, «Регион», Бишкек.